Саламатсыңбы, менин бир тууганым, кыргызым, алтыным, берекем! Менин атым Гүлзат Мамытбек. Мен кыргыздын жаңы демимин. Мен сага ишенем, мен сага дем бергим келет. Ушул видеодо чоң дем бергим келип кетет, ошондуктан сен жакшы уккунуң. Бүгүн эмне айткым келет? "Man potentially can build or blow up planets" деген сөз бар америкалык бир философтун. Бул которгондо эмне деп аталат, эмне деп которулат? Адам баласы чоң потенциалдуу, потенциалы ушунчалык чоң, ал планеталарды жардыра алат дагы, кура алат дагы өз колу менен. Ушунчалык Кудай бизге 10 күчүнүн, 1000 күчүнүн бир күчүн берген экен адам баласына. Ошону биз колдоно билишибиз керек. Бизди ата энебиз кичине туура эмес тарбиялап койгон, анткени алардын ата энеси аларды туура эмес тарбиялаган, аларды алардын ата энеси туура эмес тарбиялаган. Ошондуктан ата энелерге капа болбойбуз. Мисалы, мондай катачылыктар кеткен: кылба аны, тийбе ага, бала деген баладай, башы көзү чарадай, отургунуң, сүйлөбөгүнүң, баспа, турба же тур, отур деп бизге командаларды бере берип, бере берип, бизди робот кылып койгон. Мондай робот болуп калганбыз. Ошондуктан биз өзүбүздүн потенциалды биле албай калдык. Азыр ошол нерсени кайтарышыбыз керек. Азыр билимдүү болдуң, ушул видеодон кийин билимди алып атасың, билимдүү болуп каласың. Сен өзүңдүн потенциалыңды бар экенин, чоң экенин билип калдың. Ошондуктан азыр алдыга кадам ташта, максатыңа кадам ташта, коркпогунуң. Көз коркок, кол баатыр. Кадам таштасаң, жол ачылат, экинчи кадам таштасаң, экинчи жол ачылат. Ошондуктан барьерлерден, тоскоолдуктардан коркпо, берекем. Кете бергиниң, кете бергиниң, максатты көздөй кете бер. Барьерлерди жара бер, жара бер, чекең менен жаргының, мурдуң менен жаргының, бирок жарып, жарып кете бергиниң. Макул болбо барьерлерге, тоскоолдуктарга, макул болбо. Колуңду кармап, монтип отуруп калба. Жок, мен макул эмесмин, менин күчүм чоң, мен максаттарыма жетишим керек деп аткан октой кеткиниң, аткан октой. Бүгүнкү жасай турган нерсеңди эртеңкиге калтырба, берекем. Азыр жасагының азыр керек сага, азыр ушул ишти азыр бүтүргүнүң, ишти аягына чыгарып кете бер, кете бер, кете бер, кете бер. Жол ачылат сага, береке төгүлөт. Ошондуктан мен сага көп дем бергим келет, көп күч бергим келет. Кыргыздын кызы Гүлзат Мамытбек сага ишенет, ошону толук түшүнгүнүң. Пока, пока.